Менин суроом так: менин жашым 24тө, алты балам бар, беш маал намазым бар. Көйгөйүм: өзүм арыкчыраак элемин, бирок төшүм абдан эле чоң, кийим кийсем жарашыгы жок, үстү батпайт. Төшүмдүн чоңдугунан уялып, бүкүрөйүп жүрөм. Ошол себептен далым ооруп талыйт. Хирургиялык жол менен төшүмдү кичинертсем болобу? Жооп берип коесузбу, Алла ыраазы болсун. Жок, Алла Таалам жаратканы, андайдын кереги жок, андай таптакыр кереги жок. Кайра дагы бир жакшы кылам деп жаман кылып ал. Ден соолук жакшы, аны бүкүрөйүп жүргөндүн кереги жок. Түз эле адам катары, алхамдулилля, басып эле. Эми Алла Таалам эми кээде сыноо катары ылдый өйдө кылып жаратканы. Бирок акыркы кезде мына жаштар ар нерсе кылып атпайбы, бир кулактарын, моундай мурундарын, ляптарын, башкалары болбойт булар.